Вот Жаш гвардияда молодцы, уже патрулирование часто көрүп атам. Иштеп атышат жигиттер, бул каптал менен бараткан. Эти скамейкадан бирөөнү уктап жатканын көрүп калып, ошол жака кетишти. Вот постоянно ушундай кылып туруш керек да, туура, колдойм, молодцы. Ички иштер министрлигине чоң ыраазычылык билдирем. Өзгөчө могу Ленин РОВДсуна, УВДсуна. Мына тур деп атышат. Молодцы, рахмат. Ушинтип патрулирование кылып тургула. Жада калса, кээде керек болсо, тетиги жерлерге бир милицейский участок салып деле, эркиндик экидей кылып, мындай порядок наводить этип койсо болот да. Тургузсу. Туура да, биякта жаш балдар ойнойт, тиги бу элдер сейилдеп басып жүрүшөт, анан бирөөлөр ичип алып жатса туура эмес да.